Бисмилля. Ассаламу алейкум, урматтуу ташкөмүрлүктөр! Биз азыр Айткулова Анаранын үйүнө келдик. Өзүңөр билгендей, бөйрөгүнөн көп жылдан бери ооруп, дарыланып жүрөт. Жалпы эле ташкөмүрлүктөргө, Россияда биздин мигранттарга ыраазычылык билдиребиз, колдон келишинче акчалай жардам берип турабыз. Анан кийин буга чейин билесиңер, Айткулова Анара биздин садака биримдигин алган квартирабызда, 11-домдо жашачу эле. Анан кийин жакында бир белгилүү шаарыбыздагы жеке ишкерибиз, атын айтпай эле коелу эми, өзүнүн суроосу боюнча ушул үйдү, үч комната үйүн алтынчы домдон белек катары ушул Анара Айткуловага тапшырды, бала чакасы менен жашагыла деп, үйүн документальный дагы өткүзүп берди. Алла ыраазы болсун ушул жигитке, иштерине ийгилик, ден соолук. Мен дагы ушу биринчиден ушу акеге ыраазычылык билдирем, эч жаманды көрбөсүн, Алла ыраазы болсун, ушундай жардамдарын эч убакта аябасын. Анан жаштар садага биримдигине дагы ыраазычылык билдирем, Алла ыраазы болсун, эч жамандык көрүшпөсүн, ушул канчалык ушул иштерине ийгилик болсун, эч жамандык көрүшпөсүн. Анан ушу Москвадагы дагы мекендештериме дагы ыраазычылык билдирем, бизге жардам берип, ушунча колдоп эмне кылып атканына. Ошо элдин жардамы менен, элдин неси менен мен дагы ушу үйлүү болуп, эмне кылып отурамын. Ошо дагы бир жолу ошо акеге ыраазычылык, үй бүлөсү менен тынч болсун, аман болсун, эч убакта оорубасын. Ассалому алейкум, таш көмүрлүк жердештер! Таш көмүр садака биримдигинин YouTube каналына катталыңыздар, өзүңүздөргө маалымат келип турат. Подписаться болгонду унутпаңыздар.